ыктаалы элек, андыктан жалпыузду кызыктуу. Оюн күтүп турган талашы ышкырык жаңырды алай топту. Оюнга кошту, жалау жок пан бардын биргеликте. Байкайбыз эң негизгиси Уланбек Чоробекулуна кирип барып жолдогон соккусу жана зондогу мушул Зарянова Павловкан мыкты оюнчулардын бири сокку жолдоно сокку бар жана Уланбек Чоробекулунен Азамат Төлөткелдиев кайсыл бирден келди мына жогору кылдамдык менен дагы качып кетүүгө дарамети жеткен оюнчулардын бири Төлөткелдиевдин соккусу жана гол. Эсеп 1-0 алай. Бүгүнкү беттештеги эң алгачкы голду киргизип отура жана ал эсепти 1-0го айландырды. Айтор Зарянова Павловканын оюнчулары алдыга киргенден кийин эмес, чарчап калдым, топко күрөш жүргүзгөн Адилет Иманбеков голчу. Азыр Саламат Мамбеталиев командан баарын жазып өтүп сокку жолдо да, бирок дарбазачы Осман Максатбекулу. Гол! Эсеп 1-1. Ардактуу футзал сүйүүчүлөрү, командалар дал ушундай кызык оюнду көрсөтөт. Буга чейин назар салалы командалар жогоруда айтып өткөндөй эле быйыл эми бардык командалар бирдей десем болот. Бардык командадагы мына ушул оюнчулардын деңгээли өстү. Алар бирдей мындан мыкты пас узатууга мүмкүнчүлүк бар болчу. Сокку жолдонду. Гол! Данияр Исаков эсепти 2-1ге айланып өзгөрдү. Данияр Исаков топту алды, көпкө күттү. Чындыгында бул жерден ушул Даниил Богоевич жыйынтыгында оң канаттан Калбай Ахматов өтө керемет өткөрүп кетти топту. Сокку жана Азатка, Азаттын согончок менен берген пасы дарегинен адашты жана гол. Алыстан Данияр Исаков эсепти 3-1ге айландырып отурат. Че эми мындан ары командалаштарын тамай пастар менен издейт болуш керек. Эми анын оюнда командалаш алдында, андыктан мындан ары эми дагы бир фол орун ала турган болсо анда абал башка дегиче. Данияр Исаков эсепти 4-1ге айландырды жана өз ордунда отурат. Аны башкы машыктыруучусу Зарянова Павловканын Нурсултан Осмонбеков азыр команда менен сүйлөшөт болуш керек. Зарянова Павловка командасында адегиче азыр оюн башталды. Зарянова Павловка фол эмес, мына голдор жагынан алды да биринчи таймда дал ошол фолдор менен алды болгон. Азыр гол жана эсеп 5-1. Мен жаңылышпасам Ян Мусиенко бул бир оңтойсуз голду өткөрүп алды десем болот. Анткени Жыргалбек Талантбек уулу талаа бардыгы өзгөрүп кетүүсү толугу менен мүмкүн экенин дагы жакшы билесиздер. Нурслан Сыдыковдун соккусу гол жана эсеп 5-2. Айтор Уланбек алып өтүп кетти, ал эми анын артынан кирип барган Нурслан Сыдыков тамай сокку менен эсепти 5-2ге дагы айландырууга арегине жеткен жок. Нурсултан Абдулдаевдан жакшы пас орун алды жана гол. Эсеп 5-3. Бул Калдыбай Акматовдун бурчтуу көздөй кубаттуу соккуну жолдоду. Эсеп сандары 5-3ко. Сол канаттан кооз пас, сокку Уланбек Чоробекулу. Бул ирет эми Чолпонбай Тилөбердиев сыяктуу төшү менен пас Нурслан Сыдыков, Нурсултан Абдулдаев, Абдулдаевдан кооз пас жана сокку. Бир аз ылдыйраак болгондо анда абалар жана Азат, Азат Султаналиевдин калтырган пасы Нурсултан Абдулдаевдан кубаттуу сокку. Командасын бул жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Дал ошондой 5-3.